Кыргыз поэзиясынын жаркын жылдызы, таланттуу акын Алкул Осмонов 1915 жылы Памфилов районуна караштуу Капталар айылында туулган. Улуу акындын өмүр жолун, чыгармачылыгын изилдеген адамдар ал төрөлгөн аймакта түрдүү иш-чараларды өткөрүп келишет. Пушкинден кем калбаган, ошого тең тарыша турган, Башкы Сасыкандыр тең тарыша турган биздин акыныбыз, драматургубуз, поэзия абдан бир залкар инсаныбыз болуп эсептелинет да, ошондой ойлойм мен. Азыр Кыргызстанда мына Чыңгыз Айтматов атындагы университеттер бар, институт бар да. Эми поэзия институтун ачып Кыргызстанда. Ошол Алкул Осмонов атындагы поэзия институтун ачсак жакшы болчу деп ойлойм да. Ошол ал үй деле азыр өкүнүчкө түү жери. Айыр мына дагы эле барып келдим. Азыр эски үйдүн дагы орду жок. Баарын тегистеп башкы үй салып калган экен да. Жанагы кымыз байлатып ал киши башкарма, тиги шаршанал башкарма жылкы өлүп берип, кымыз берип, садырып эме кылган экен да. Аерге Суран апа жана машакананы тартып, көлөк-көлөп ушул жерген барды да. Азыр эми ал үйлөрү да бузулуп калган экен баягы. Алкул Осмоновдун кичи мекени Памфилов районундагы Капталар айылы. Жазуучу Шаршенбай Ажыбеков баштаган демилгечи топ улуу акын төрөлгөн үйдү таап, ал жерде Осмоновдун киндик каны тамган жери деп белгилеп, стелла орнотууну пландашууда. Ушул айылдын жаштары мына дагы ушул вопросту көтөрсөк, алар колдойбуз деп мына бул жерге ошо бир таш коюп, ушул жерге бир белги кылып, Алкул Осмоновдун баягы туулган жылын жана өлгөн жылын көргөзүп, анан киндик каны тамган жер деп ушул жерди белгилейли дегенбиз. Андан бери 5 жыл өтүп кетти. Бирок бул иш аткарылбай жатат. Бирок бул ишти аткарууга биз милдеттүүбүз деп ойлойм. Биз ушул айылдын жаш азыр кийинки муундарына ушул ишти биз алдына коебуз го дейм. Ал балдар бул иштен отказ бербейт го деген оюм бар. Кайталангыз талант өзүнүн керемет поэзиясы менен адамдардын жүрөгүнө жашоонун ажайып сулуулугун, кымбаттыгын жеткире алган акындын атын келечек муунга жеткирүү негизги милдет. Ал эми бул сыяктуу аракеттер ал милдетти аткарууга өз салымын кошот. Автандил Бактыбеков, СТВ.